Алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү жана сүйүктүү катталуучулары! Мен азыр Өзгөн районунун борборуна келдим десем жаңылышпайм. Ошол Өзгөн районунун бир четинде Басыз Ордо деген жерде бир энебиз ушул жерде өзүнүн туулган күнүн өткөзүп атыптыр. Ал үчүн Москвадан уулу Үсөн, келини Клара жана небереси Нурзат деп, ушулардын атынан атайын куттуктап коюңуз деп суранышты эле. Мен ошол куттуктоону аткарганча, аны алардын аманаттары бар, белек бечкектери бар, ошолорду тапшырганча мен ушул Басыз Ордо деген кафеге келдим. Азыр саналуу мүнөттөрдө мына ошол эненин сүйүнүчүнө чогуу ортоктош болобуз. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ар бир тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр ушул Бумария деген эне отурган Басыз деген кафеге кирип бардык. Торт алып аласызбы? Алып тур. Бул азыр канчанчы кабинетте отурат? Ана жерде отурушат. А, могунубузбу? Сиз алдыма баса бериңиз. Атайын Москвадан Үсөн, Клара деген жеңең бар беле? А, мынакей, мына бул жерде отурат. Ассалому алейкум! Бумария деген эне кайсы? А, сизби? Клара деген келиниңиз бар беле? Үсөн деген уулуңуз бар, а Нурзат деген небереңиз бар беле? Ушу Москвадан атайын ушул биздин программага атайын буйрутма берип, ушул өзүнүн белек бечкектерин беришти эле. Бул биринчи белегиңиз, мынакей, бейишим ата энем. Андан кийинки бул гүлүңүз, гүл тапшыра бериңиз. Аха, тортуңуз. Эми бул жоолуктары. Анан аксакал ким? Аксакал, сиз келе бериңиз бери, сизге да белектери бар. Мына туруңла, мына ушул. Ооба, кандайсыз, жакшысызбы? Мына могунун фонунда турайлы, э. Сен да катыш. Болду, мына эми могунун ичинде сааты, анан эненин шатеги бар. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу эне, ушул Гумария атыңыз, э, уулуңуз Үсөн, келиниңиз Клара, небереңиз Нурзаттын дагы башка белектери бар бул пакеттин ичинде, могу пакеттин ичинде. Алып берейин. Алып берсеңиздер, жакшы болот эле. Бир кызыл коробкада эненин шакеги бар, алып таап койсоң, кызыл коробкасында, кызыл коробкасында эненин кол шакеги. Кудай буюрса, жакшылыктарга деп атайын. Туулган Мынакей. күнүң кут болсун, досум. Экөөбүздүн туулган күнүбүз бир болуп атат. Колуңузга саз келдиби? 18:30. Эми саатты бул аксакалга, саатты атайын уулуңуз Үсөн, келиниңиз Клара, небереңиздин атынан колуна таап койсоңуздар. Анан жоолуктары бар, албетте, мына жоолуктары бул жерде. Ага, мынау эмени сиз бирөө жардам берип. Мынакей, саатыңыз кут болсун. Атыңыз ким, аксакал? Айткан өзгөрдү. Тыныбек, Тыныбек. Тыныбек аксакал, мынакей. Келиниңиз Кларанын атынан. Ушу келиниңиз мына атайын үмүт тилек кылып, анан балаңыз Үсөн менен маслеттешип, бир пикирге келишкен экен. Бумария эненин бүгүн туулган күнүңүз менен. Ооба. Ошол туулган күнүнүн урматына жолугуңуз салыңыз. Анан сиздин жаныңызда да бир подружкасы бар деди эле. Кайсы, биякпы? Подружка мен. Подружкасына да жоолук бар. Ушу жоолуктун бирисин Бумария энеге, бириси атыңыз ким сиздин? Менин атым Салып Замира. койсоңуз. Замира деген подружкасы. Бүгүн сиздин да туулган күнүңүзбү же кандай? Туулган күнүм. Туулган күн, мына туулган күндөр, кош куда келген достордун туулган күндөрү. Эне, тиги аксакалдын калпагы бар болчу, калпагын кийгизип койсоңуз, жакшы болот эле. Ошонун ичинде калпагы менен жай намазы, калпагы менен. Мынакей калпагыңыз, анан кийгизип койсоңуз да болот. Эми бул жерден бул жай намазыңыз. Намаз окуп, кудай буюрса, жакшы бир ниет кылып, ооба, ниет кылып жүрсөңүз деген бир келиниңиз менен балаңыздын бир максаттары да бул эми. Айли, рахмат. Мынакей Тыныбек аксакал, ооба, мына эми калгандары болсо тапшыра бериңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей өзүм. Сиз кимиси болосуз, эже? Ошо өзүңүздү тааныштырып туруп айтсаңыз. Бүмайранын кызы болот. Өзүңүз тааныштыра кетсеңиз, эже. Өзүм Махпырат кызы болом. Бумария энебиздин кызы болосуз. Канчанчы кызы болосуз? Экинчиси. Экинчиси, Москвадан кийинкисиби? Ооба. А, мынакей, рахмат. Мынакей жоолуктар салып атат. Бул жерде подружкасына дагы кур койбогон экен. Мынакей кызы дагы жакшынакай өзүнүн жоолуктарын салып атат. Рахмат, кызым. Бактылуу бол, бизди сыйласаң сен. Бумарияны, бул ушундай сыйлык, ушундай деп элестеттиңиз беле быйылкы туулган күнүңүздү? Жок. Мындай элестетпедиңиз беле? Канча небереңиз, канча балаңыз бар? Беш балам, төрт, сегиз неберем бар. Сегиз небере, беш балаңыз бар. Россиядагы ушул Клара кызыңыз канчанчы кызыңыз? Келиниңиз, ой, Үсөн уулуңуз да сиздин уулуңуз болот? Жалгыз уулум. Келиниңиз Клара болот? Келиним Клара. 2-3 жылдан бери көрө элек экенсиз. Сагындыңызбы? Сагындым. Канча болду ушул бир сүйлөшкөнүңүзгө? Аз эле болду. Туулган тууралуу күн тууралуу сүйлөштүңүздөр беле, ушу менин энем программасы Жок, келет жок, деп? Жок, сүйлөшпөдүк. Бул күтүүсүз белек болдубу? Белек болду, рахмат. Сизде кандай таасир калды, Тыныбек аксакал? Менде эң жакшы таасир. Эң жакшы таасир калдыбы? Ошо кудай кааласа, балдарыбыз бар экен, ушинтип сыйлап отурушат. Ооба да, ушу басыз деген мынакей эс алуучу жай бул. Мынакей калгандарыбыз атыңыз жөнүңүздү айтып туруп, бул жака өтүп алсаңыз, мени карап алыңыз, эже. Рахмат, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, достор болот экен. Мынакей достор өздөрүнүн белектерин тапшырып атат. Аты жөнүңүз ким? Мен Жамила деген. Канча жылдан бери доссуз? Ошо неме болгондон бери досмун, классташтарым нары. Бир 20-30 жыл нары бери. 40 жыл, 40 жыл. Классташтарым нары, немелерим ошо. Келиндерим. Келиндериңиз. Кийинкилер, сиз бияка өтүп тапшыра бериңиз. Сиз кимиси болосуз? Дагы журулар, классташ неме достор болобуз. Ушул экөөнүн, Замира, Жумайра досум, экөөңөр тең туулган күнүңөр кут болсун, өмүрүңөр узун болсун, келечегиңер кең болсун. Ушинтип балдар, кыздардын ызасын көрүп, тең ары, тең кары ушу акам, Аяш барыңар. Рахмат. Жүрө бергиле. Алыстагы балдарыңа рахмат, келиниңе, балаңа рахмат, досум. Сиздерге дагы рахмат бергениңиздерге. Сала бериңиздер. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Бумария эненин салтанатына, туулган күнүнө мынакей достору келип, өздөрүнүн белек бешкектерин тапшырып жатат. Менин атым Айчүрөк. Ушул биздин Аяштын, мына ортактардын туулган күндөрү менен. Туулган күнүңөр кут болсун, өмүрүңөр узун болсун, дайыма бар болгула, эс аркак болуп жүрө бергиле. Алыста жүргөн балдарыбыз да кымс эсен аман ойноп кирип жүрө берсин. Мынакей. Балдарым. Рахмат. Бумария эненин Ке, туулган күнүңөр менен. сүйүнүчүндө чек жок деп ойлойбуз. Сүйлөп тапшыра бериңиз, тапшыра бериңиз. Сиз өзүңүз берираак келип тапшыра бериңиз. Сиз ким болосуз? Мен Аяш болом. Аяш. Буну бияка коюп кое бериңиз. Колуңуз уюп калдыбы, Бумайра энди? Аяштарым, Замира, Гүлмайра, биринчиден туулган күнүңөр менен куттуктайм. Өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун. Ушу бала чакаңар менен, күйөөңөр менен эсен болгула. Буга окшогон туулган күндүн көп көбүн өткөрүп, 100гө чыккыла ыйлайм. Айтканың келсин, рахмат. Сенин туулган күнүң бүгүн кандай? Рахмат, рахмат. Коеюн эми, тартып койсун. Рахмат. Өмүрүң узун болсун. Мынакей, ушул Үсөн, Бумария эненин Үсөн баласы жана келини Кларанын атайын буйрутмасы. Биз ошолордун буйрутмасы менен келип, Бумария энени тарттык. Мына Тыныбек аксакалдын баласы, келини, небереңиз Нурзат, мына ошолордун баардыгынын, ушул менин дагы ата энеми ушинтип архивге киргизип, ар дайым ата энени канжыгага байлап жүрө бербейбиз, ошондуктан архивге киргизип, видеого алып коеюн деген максаттар болгон экен. Эне, сөз сизде. Рахмат. Балдарым, бактылуу болгула. Мени сыйласаңар, силерди Кудайым сыйласын. Мен ыраазымын, балам. Ден соолук каалайм келиниме, небереме. Ушул мен айткан сөзүм. Бул эң чоң келиниңиз да, Клара деген? Ооба, жалгыз келиним болсо. Жана бир эле уулуңуз Бир эле уулум барбы? бар. Аябай сагымсыз да келиниңиз да анда. Келиниңиздин тамактарын, келиниңиздин салаттарын дегенде, эже. Баардыгын сагындым. Качан келет деп атасыз эми, Кудай буюрса? Жайда келебиз дейт, быйылдан кийин жайда келишет. Дагы бир жылдан кийин жайында келишет да ушунда. Жакшы. Аксакал, мына ушул балаңыз тууралуу айтып берсеңиз, мына балаңыз жалгыз экен, мына. Ошо жалгыз, эки уул болчу, бирөөсү. Сагындыңызбы? Ушу көзүңүздөн жаш тегеренип турат жанатан бери. Акыйкат, сагындым, 2 жыл болуп калды. 2 жыл болуп калдыбы? 2 жылдан бери сагындым. Койнуңузга алып жаткан балаңыз экен да ар Неберели дайым. болдум ошол жакта, төрө ошол жактан эме болушту. Өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун, дайым жакшылыктарда ойноп күлүп жүрүшсүн. Биз миң мартаба ыраазыбыз, ушул балабыз бар экен ушинтип буйртпай берип атканына. Сиздерге эми рахмат. Кам болбоңуздар, дайым жакшылыктарда иштериңизге албан албан ийгиликтерди каалайбыз ушу. Рахмат, рахмат, Алла ыраазы болсун. Тынч болуңуздар, а. Рахмат, рахмат. Мен дагы Аяш балама. Сүйлөй бериңиз, эне, акырын сүйлөй бериңиз. Үсөн, Клара, неберебиз, өмүрүңөр узун болсун. Ошо бизди сыйлап, ушинтип сюрприз кылганыңарга рахмат. Ден соолугуңар болсун, ишиңерге ийгиликтүү болсун. Дагы көп балалуу чакалуу болуп, өнүп өсүп, силер дагы ошо биздин жашыбызга жетип, 80-90го чыккыла. Бул ортагым 55ке чыкты, мен 56га чыктым. Бир күндө туулуп калыппыз. Ушу ортагым экөөбүз. Рахмат. Москвадагыларга салам. Тынч жүргүлө. Менин да балдарым бар. Баарыңарга салам. Кыргызстандан салам. Рахмат, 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 эне. Эне, эми өзүңүз жөнүңүздү айтсаңыз, ушу жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыздар, эне? Жаш кезде Ушу беш ушу баланы кантип чоңойттуңуздар? Жаш кезде үйдө эле, үйдө иштерди кылып эле ушуларды чоңойттум. Бир мугалимдей көрүнүп атасыз да, бир мугалим болуп иштеген эмессиз. Үйдө эле, үй кожойка элем. Үй кожойка элесиз. Ушуларды чоңойттум. Эми Эки уул, азыр төрт үзүрүн кызым көрүп бар атасыз. эле. Чоң балам өтүп кетти. Ошондон кийин мен көбүрөөк сүйлөй албайм, козу, толкунданып өзүм жөнүмө отурам да эми. Аксакал, сиз ушул жаш мезгилде эмне жумуштарды кылдыңыз? Биз жаш мезгилде ушу дыйканчылык эле, ошол эле. Дыйканчылык. Ооба, строй. Уста экенсиз да. Жакшы. Азыр бул жерде балдар, кыздарыңыз барбы, жанагы кыздан башка? Бияк ким болот? Күйөө балам болот. Күйөө балаңыз болгондо, пайгамбарым сыйлап тур дейт. Кайненеңизди бир мактап коюңчу бир элдин көзүнчө. Ошону айтам да, бул күйөө баланын баш кийими өзгөчөрөөк окшойт деп. Ата, апа, сиздерге рахмат, ушунчалык кызыңыздарды тарбиялап, бизге кылып беришти. Үсөндөргө рахмат. Ооба, жээн болот, андай бир шоого жүрөт. Сиздерге рахмат, мындай туулган күнүн көбүн көрүнүп тосуңуздар, өмүрүңүздөр узун болсун, биздин бактыбызга бар болуңуздар. Ар дайым ушу жакшылык, той тамашада туулган күнүн көп көп, жакшылык күндөрүңүздөр көп болуп жүрө берели. Айтканыңар келсин, рахмат. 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 Гумари эне, азыр мына ушул учурда сиз эмне жумуш кылып атасыз? Алардын, беш балаңыздын канча небересин багып үйдө отурасыз? Канча балаңыз сыртта жүрөт? Канчасын сагындыңыз? Ушундай кылып бир өзүңүз бир мындай эргүү менен сүйлөп бериңичи, эне. Ушу Үсөн менен чоң кызым сыртта, анын эки баласын багып, өзүм негиз кыздарын багып үйдөмүн. Үсөн балалы, бир балалуу болду, ал балам ошо Москвада. Ушу өзүм үйдөмүн, ошонун балдарын карап, үй жумуштарын кылып отурам. Жакшы. Сиздер деле ушул жакшы бир ушул сыртта жүргөн балдарыңызга бир батаңыз, бул ата эненин батасы деген бир өзгөчө, бир өзгөчө болот. Бизе ушу тынч болушун балдарым, келиним, неберем тынч болсун. Ошо Москвада жүрүшөт, иштеп, дайым жакшылыктарда ойноп күлүп жүрүшсүн, ден соолуктары чың болушун. Рахмат бизге ушинтип сюрприз кылганыңарга. Балдарым, тынч болгула, каерде болбогула, тынч болгула, балдарым. Өзүңүздү тааныштырганча белегиңизди бере бериңиз, аха. Менин атым Батма, мен апамдын кызы болом. Мен мына апамдын туулган күнүн куттуктайм келдим. Апа, туулган күнүңүз менен! Көп жашаңыз, эч качан оорубаңыз, чын ден соолукта болуңуз. Биздин пешенебизге дайым бар болуп жүрө бериңиз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кызы апасын куттуктады. Батма кызым Зуурасы видеого. Батма кызы экен, Батма кызы. Зуурасы калды эле үйдө. А, Зуурасы да бар, а? Рахмат силерге, балдарым, рахмат, миң марта ыраазыбыз ошо. Сиз? Токтосун, ушу Тынбек бияк Аяшым болот, дос жора болобуз. Ушу баарыбыз ушу Аяшыбыздын туулган күнү экен бүгүн, ошону юбилейин кичине белгилеп коелу деп келип калдык. Ушу досум Тынбек, Аяшым Бүмайра, ден соолукта болгула. Ушу балдардын, кыздардын, келиндердин убайын, жакшы күндөрүн көргүлө. Ушу жашка чыгып калды досум, 60ка. Ушулардын только жакшылыктарын көрүп жүрө бер, досум. Өмүрүңөр, ден соолугуңар болсун, а. Оомин. Сүйлө, сүйлө. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор! Ушу эки жаштын жакшы күндөрүндө ушу туулган күндөр болуп атат. Аллага шүгүр дейбиз. Тынбекке дагы, Айдарбекке дагы, ушу Москвада жүргөн балдарыбызга рахмат. Болду. Мынакей, кубанычтын көз жашы бул деле, мынакей. Не дейбиз эми, аяштар, достор, туулган күнүңөр менен! Өмүрүңөр узун болсун, бала чакалыңар тынч болсун, ар дайым ушу анашан колуңар эч ажырабасын. Анан ушу жакшылыктардын үстүндө жүрө берелик. Айтканың келсин. Ушу балдарыбызга да, алыста жүргөн балдарыбызга дагы ар дайым тынч болсун, аман болсун, ушу ойноп күлүп жүрө берсин балдарыбыз. Оомин, айтканыңыздар келсин. Эми сиз сүйлөй бериңиз, сүйлөй бериңиз. Гүлмайра, Замира, аяштар, ушу силердин бүгүнкү туулган күнүңөр кут болсун. Кудайым дагы буга окшогон жаштардан дагы экөөнү жашайлы, ушу балдардын пешенесине бар болгула. Эми ушу чалыңар менен бирге болгула, тууган урук менен, эл журт менен бирге болгула. Анан ушу алыста жүргөн аяш уулдарым, келиндериңиз аман болсун. Дайым эле ушу сүйүүсүндө жүрө бергиле. Мына жерде достор, жоролор, баарыңарга тынч, биринчиден ушу ден соолук, тынч бололу, дайым ушу жакшы күндөрдө чогуу жүрө берели. Оомин, айтканыңыз келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына Бумария эненин туулган күнүндө мынакей Замира дагы, Замира деген энебиз дагы кошулуп, мынакей удаа туулган күн болуп атат. Учурдан пайдаланып, ушу экөөңүздөр тең ушул алыста, сыртта жүргөн балдарга бир бата берип койсоңуздар. Ушул энелик бата, бул өтө бир маанилүү нерсе деп эсептейбиз да. Эң ушу алыста жүргөн балдарым Үсөн, Клара, кызың менен ден соолугуң болсун, ишиңе ийгилик болсун, Кудайым ырыскыны көп жазсын. Ата энеңди сыйласаң, сен дагы балдарыңан көрөсүң. Ата энеңди сыйлаган өтө жакшы болот. Рахмат. Ата энеңи кошуп, Айша эне, Айша атаңы кошуп сыйлап атасың. Рахмат, балам, ден соолугуң болсун, ишиң ийгиликтүү болсун. Алыста жүрөсүң, аман болгула, балам, бала чакаң менен тынч болгула. Омин. Өмүрүңө барака, пайыз берсин. Эми мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, энелердин батасын алдык, буга чейин аталардын батасын алдык эле. Мына азыр Бумария эненин Москвадагы кызы түз куттукташтырып коелу. Мынакей, биринчи биз саламдаштырабыз биз менен. Ассалому алейкум, кандайсыздар, Үсөн мырза, Клара айым? Эки кызы. Мынакей, биз азыр ушул Өзгөн районунун Басыз Ордо деген кафесинде отурабыз. Бул жерде мына. Бумария энебиз Тыныбек аксакалдын, мынакей, салтанаттуу бүгүнкү туулган күнү менен куттуктап, өзүнүн достору, жоролору келген экен. Биз ошол мааракеге күбө болуп атабыз. Азыр сиздерди мына түз эфирде ушул Бумария эне менен байланыштырып коелу, э. Рахмат, балам, кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Жакшы, жакшы. Жакшы. Өмүрүңүз узун болсун, э, биздин бирөөгө жараган. Биздин ишибизге бар болуңуз. Ар дайым ушундай күлүп жайнап жүрө бериң. Туулган күндөр көп болсун дагы. Биздин сюрпризибиз ушул болчу, апа. Мейли, балам, рахмат, бар болгула, болуптур, балам, мейли. Жактысызбы? Эч болбосо атам Бер, жакын турсаң, берака. Жакшы, жакшы, балдарым, жакшы. Тынч болуңур. Ооба, жакшы, мына тосуп атабыз, мына силердин буйртмаңар дагы келди. Жакшы тосуп атабыз, балдарым. Ырас кылыпсыңар, рахмат, балдарым. Айттырбай келип калышты мына азыр. Ооба, дагы шүгүр. Тынч болгула силер дагы. Рахмат. Рахмат. Клара, Үсөн. Кандай, уулум? Айшенем. Айшенем да туулган күн. Рахмат, оз садага болоюн. Козулар, жүрөсүңөрбү? Ден соолугуңар жакшыбы? Ишиңер? Кызыңарды чоңойтуп атасыңарбы? Алыста жүрсөңөр да аман болгула. Патабызды бердик, оз садага болоюндар, жакшы болгула. Ишиңерге ийгилик. Рахмат, рахмат, кызым, балам. Рахмат. Майли, Үсөн, жакшы жүргүлө, кызың өп кой. Майли, Клара, рахмат, болуптур. Урматтуу мына ушул москвалыктар, Өзгөн районунан салам. Биз «Мен менен» программасы мына ушул Өзгөн районунун ушул Бас Ордо кафесинде сиздердин ата энеңиздерди куттуктап, тартып бүтүп, жыйынтыктап калдык. Кудайым буюрса, аманаттарыңыздардын баарын алып келдик, бердик, тапшырдык, жеткирдик. Ата энеңиздер аман эсен экен. Көрүшкөнчө. Рахмат. Рахмат, ака, сизге чоң рахмат. Рахмат, балдарым, тынч болгула. Мынакей, эки туулган күн ээси, мынакей, бүгүнкү балдарыңыздардын, Москвадагы мына Үсөн, Клара келиниңиздин сюрпризи сиз үчүн кандай болду, Гүлмария эне? Жакшы болду, жакты, балама рахмат, ден соолук каалайм, тынч болсун, аман болсун, биздин багыбызга бар болсун, балам, бар эле болсоң болду. Рахмат сага. Апакем, жашоо булагы, тартууладым мага өмүрдү. Апакем, көңүл чырагы, эч түшүрбөй аяйт көңүлдү. Апакем дайым кол сунат, аксап калсам узун жолдорду. Жүрөккө үнү угулат, эркелетип мени койгондо асыл. Канча жыл болду турмуш курганыңыздарга? 35 жыл. 35 жыл. Сиз Бумария энени кантип алдыңыз? Ала качып кеттиңизби же сүйлөшүп эле алдыңызбы? Муну илгери союз маалында ала качып эле кеткенмин. Ала качып кеттиби? 53кө салып алып эле алып кетип калгам. Бул кишини көрдүңүз беле, көрбөдүңүз беле өмүрү? Жок, көргөн эмес элем. Көргөн эмес. Кандай ощущение калды, кандай таасир калды анан бирөөнүн үйүнө отуруп калышы? Кыйын да эми. Эми ал убакта ушундай салт бар эле да. Бар эле, отур деген жеринде отурат элек да эми. Таш түшкөн жеринде оор деп уруп бара бердиңиз, сиз алып качып кетип калдыңыз анан кийин. Бир көрүп калып эле, анан кийин алып келе бергем. Бир көрдүңүз, болду, ушундан башка мен Ал маалда ошондой эле да. Гүлүм жок дедиңиз. Гүлүмдү таптым мен дедим, баягы алып келе бергем. Өмүрүңүздөр узун болсун. Жан экен алтын апакем, бакыт ар дайым жүрсөңүз эсен. Өмүр бак экен, өсүп жетилген, гүлдөп ачылам сиз бар, апакем. Асыл жан экен алтын апакем, бакыт ар дайым жүрсөңүз эсен. Өмүр бак экен, өсүп жетилген, гүлдөп ачылам сиз бар, апакем. Гүлдөп ачылам сиз бар, апакем. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Мынакей, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү, менин жанымда Тыныбек аксакал менен Кумария эне турат. Анын жанында, мынакей, Замира энебиз да турат. Бүгүнкү туулган күн ээлерин колдон келишинче балдары өздөрүнүн белек бечкектерин тапшырып, аракет кылып өткөрүүнү ниет кылышкан эле, бирок ошол ниеттери ишке ашып отурат. Бүгүнкү күндө ата энелердин тилеги чексиз. Биз болсо ушуну менен бүгүнкү программанын аманаттар жеткирүү менен жыйынтыктап, жыйынтыктоочу убактысына келип калдык. Эгерде сиздер дагы мына ушинтип Тыныбек аксакал, Бумария энебиз, Замира энебиз сыяктуу балдардын же ата энелериңиздин бир сүйүнүчүн бир көккө жеткирип, сөөгүн агарткыңыз келсе, анда биз менен байланышыңыз. Алдыда телефондорубуз жазылып турат. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Бул «Менин энем» программасы болду. Кийинки энелердин сүйүнүчүнөн жолукканча эсен аман туруңуздар. «Менин энем» программасын көрүңүздөр. Эң жакшы, эң жакшы. Рахмат. Рахмат. Дайым жакшы.